Урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, сиздерди бүгүнкү 30 жылдык эгемендүүлүк улуу майрамыңыздар менен чын жүрөгүмөн куттуктагым келет. Кудай баарыбызга ынтымак берсин, ырыскы берсин, ыйман берсин. Баарыбыз ынтымакта жашап, Кыргызстаныбыздын гүлдөп өсүшүнө, өнүгүшүнө болгон күчүбүздү, салымызды кошконго аракет кылалык. Баарыңарга амантылык, эсенчилик, жыргал турмуш берсин, жыргал. Аман болгула. Бар болгула. Кыргыз элим эч убакта мындай жер карабасын, жыргал турмушта жашасын. Алакандай кыргыз элибизди аяйлык. Ушундай бир бийикке көтөрүүнгө аракет кылалык. Элде бир ар бир адамдардын элдердин ортосунда ынтымак эле болсо баары жакшы болот. Ошон үчүн колдон келишинче президентибизге да жардам берип, ушу кыргыз элибиздин ынтымакта, биримдикте жашашына бир аракет кылалык баарыбыз чогулуп. Дагы бир жолу эгемендүүлүк чоң майрамыбыз кут болсун, айланайын. Майрамыңар менен. Ардактуу мекендештер, алдыбызда эң маанилүү кыргыздын пешенесине жазылган эң улуу күнүбүз жакындап келатат. Эгемендүүлүгүбүздүн 30 жылдык маарекеси. Бул эми бир четинен карап көрсөң ушунча аз, дагы бир четинен көп. Бизге чейинки тарыхыбызга көз салсак, нечен деген аталарыбыз, бабаларыбыз биздин кыргыз деген атыбызды сактап, бизге ушул күндү буйруп, биз бүгүн эң кымбат күнүбүзгө күбө болуп отурабыз. Мен ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, жалпы мекендештерибизди келаткан эгемендүүлүктүн 30 жылдык мааракеси менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Ар дайым ушул күн, ушул жылдар улана берсин деп Кудайдан тилейм. Байлыктан дагы, аламаттан дагы Кудай сактасын. Биз ар дайым ушул эгемендүүлүгүбүздү туу тутуп, ишеним берип кийинки муунга улана берсин, Кудайдан тилейбиз. Элибиздин эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгын жакында майрамдаганы турабыз. Эң биринчи ынтымак, анан чоң маданият. Мен өзү маданияттын киши болгондугумдан, маданият болбосо болбойт. Эч бир экономика, эч бир саясий жакшы иштер, же болбосо талаа эмгеги, мейли эмне гана болбосун, баардык үй бүлөгө дагы, баардык жерде маданият керек. Ошондо гана биздин мамлекетибиз өсүп өнүгөт. Эми силерге каалаарым ынтымак, анан эркиндик десе эле көп нерселерди чукуп, касып айта бербей, жакшы нерсеге умтулуш керек. Жакшыга умтулганда гана ошондо алдыбызга, үй бүлөбүзгө, жолубузга кут конот. Ошон үчүн сиздерден суранарым, дайыма биз өсөбүз, өнүгөбүз, өркүндөйбүз, алдыңкы мамлекеттерден болобуз деп дайыма сыймыктаныш керек. Ошол ынтымактуу элдин атынан, көп улуттуу сары өзөн сүйүн элдин атынан, ветерандардын, ардыгерлердин атынан, губернатордун жетекчилеринин атынан, өзүмдүн атыман бүт кыргыз элине, жаштарга кайрылып келе жаткан 31 августтагы эгемендүүлүк жылдын 30 жылдык маарекеси менен куттуктайм. Бардык дубандарда, бардык райондордо ушу биздин чүйдөгүдөй
Sarıözende bulayık, ıntımak bolsun, birimdik bolsun. İşteş kerek, meynet keç boruş kerek. Jastara kayırlarım, Lenin aytkanday oku, oku, jana oku dep, jakşı okuş kerek, bilim alış kerek, jogorku bilimde oluş kerek. Baarıñarga kele jatkan şol çoŋ mayram, çoŋ maareke kut bolsun, ömürlü bolgula. Den soğulukta olgula, varın arka, jakşılıktın varın kalayım. Hurmattu mekendeşler, hurmattu kırgız elim. Sizlerden bağırdığınızlarda buna gelip kalan kırgız elinin egemendüğülüğünün 30 yıllık maharekesiminin kuttuktap getirdiği ruhsat ettinizdir. Kırgız eline, kırgız yerine Allah Ta'alam ıntımak, ırıskı, iman, jakşılıktın bağırı ten alıp gelsin. An üçün bağırı üstten japırtırmak, kırgız elinin, kırgız yerinin güldöşü üçün çoğu ıntımakta birge emgektenip bağırı üst güldöp özkön Kırgızstan'da yaşaydı. Bağırdığınızlardı, gelip kalan 30 yıllık egemen gününüz törmenen kuttuktayım. Kırgız eli öz tündügünün tütün bulatıp egemendülükke ee bolgonuna 30 yıl bolup oturat. Oşol jıldarı törülgün ballar bugün erezege jetip 30'a çıkıp öz eli üçün, mamleketi üçün jakşı kızmat kızmat kılat çatta. Mamlekettik atributtardın bağırına ee bolduk. Onda jelegübüs bar, gerbübüs, özübüzdün giminimiz bar degendey. Цивилизацияны түшүнгөн, ааламды багындыра турган жакшы тунук акылы бар биздин балдарыбыз бар, кыздарыбыз бар. Мына ошолор ошолор биздин келечек. Жалпылап айтканда 50 мындан арыдагы жакшы-жакшы ийгиликтерге жетсин. Эң башкысы көкрөгүбүз таза болсун, ниетибиз таза болсун, пейилибиз жакшы болсун, бири-бирибизге болгон мамилебиз жакшы болсун, досчулугубуз жакшы болсун. Мына ошондо келечектин баары биздин өзүбүздүн колдо болот. Баарыбызга жалпы калайык журтубузга амандык тилейм, бакыт жашоо тилейм. Эң башкысы ушул каалаган алдыга койгон жакшы-жакшы максаттарыбызга жетели. Дагы бир жолу эртеңки же болбосо бүгүнкү мынакей эгемендик күнүбүз менен баарына куттуктайм.